Эки кишилик вертолет Кыргызстанда жасалып атат. Азыр ушундан бешөө бар экен. Бул кабинкасы жок, ачык. Азыр экспортко араб өлкөлөрү сатып алууга кызыгып атат. Все, работаем, все нормально. Биздин кыргыздар деле вертолет чыгарып турбайбы? Польшалык компания менен совместно. Комплектующий Польшадан да. А сборка ушул жерде. Союзбек Салиев, жер шарын айланып учкан кыргызстандык учкуч. Былтыр Манас ордени менен сыйланган. Герман Герстенлауэр, главный руководитель проекта компании «Шумкар». Союзбек, сиз учуп жүрөсүз да, кандай мүнөздөмө бересиз мына Булар эми вертолетторго? Булар жайрокоптер дейт, автожир орусча. Булар мына «Шумкар» компания башында туруп, комплектующий лердин баарын разрабатывать этип, Кыргызстанда чогултуп, анан булардын өзгөчөлүгү бул кыска жерге конот, кыска жерден учат. Анан биздин шарттарга, тоолуу шарттарга абдан ыңгайлуу да. А буну кызыгып алам дегендер канча убакытта үйрөнүп алса болот? 72 саат да. Үйрөнүп алса болот э? 72 саат. Программа бар, атайын агентство тарабынан бекитилген. Баасы канча турат мунун? Булар эми бир джиптин баасы, в зависимости от Бир модели. джиптин баасы, Бир джиптин баасы болот мына. 600 километрге 70 литр топливо менен барат. Жетет. Ушуну алыш керек. Баасы 60 миңден жогору. Жогору. Лизинг алса да болот. Болот. Да, молодцы. Биздин Кыргызстандан ушундай жакшы техникалар чыгып атат. Эки киши атат экен. Оңой эле үйрөнүп алса болот экен. Бир заправка менен канча аралыкка уча алат? 600 километр. 600 километрге уча алат. 600 километрди канча саатта жетет? 3 саатта жетет. 3 саатта. Ошко машина менен 10 саатта жетсең, буну менен 3 саатта жетет. 3 саатта жетесиң. А скорость канча болот? Ылдамдыгы? Средний скорость, ылдамдыгы 130-120 километр. Эми андан да ылдамыраак жүрсө болот, бирок анда топливо көбүрөөк кетип калат да, бензин көбүрөөк кетип калат. Ну, экономичный режим менен жетсе болот. Рахмат, ийгилик. Рахмат.